Саламатсыздарбы, урматтуу Ош шаардыктар, айрыкча Ош областынын тургундары. Кече өзүңүздөр күбө болгондой, Ош шаардык мэриянын алдына көп эл чогулуп, мына эски бийликти баарынан алмаштырабыз деп, ошого окшогон дагы башка ойлор менен аргандай элдер чогулду эле. Анан эл аралык кагылышуу болбосун, элдин арасында ынтымакты сактайлы деп ушул жерге өзүбүз кирип, шаардын мэри Талайбек Сарпаш менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, аны көндүрүп, бүгүн сиз чыгып туруңуз, бошотуп туруңуз, мындай болбосоңуз абал чатак, кан төгүлүп кетиши мүмкүн, жаман иштер болуп кетиши мүмкүн деп айткан элек. Бардыгы ордуна түшсө, мыйзам талаасында болсо, мэрияны талашкан эч ким жок, претендовать эткен эч ким жок, кайтарып беребиз дедик эле. Бүгүн абал келгендердин көпчүлүгү менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, өзү жеке жолугушууларды кылып, бүгүн кайра ордун кайтарып бердик. Кудайга шүгүр, эл жок. Бүгүн ошондой эле площадка чыгып, мэрди кайра ордуна отургузуп атканыбызда элден сунуш түштү. Губернаторлукту албайсыңар, бириң губернатор бол, бириң мэр болгула дедиле. Анан ал элдин алдында дагы кыйын болду. Негизинен бул жерде губернатор болуш, мэр болуш деген эч кимде максат жок. Губернаторда дагы кече бул жерде дагы кыйла тополоңдор болгон, элдер өзү күбө болгонсуңар. Мына жерде губернаторлук талашып урушканга чейин барышкан. Бүгүн андай ситуация жок. Бүгүнкү күндө дайындалган Байыш Усупович өзүнүн ордунда иштеп атат. Азыр экөөбүз сүйлөштүк, бирге отуруп бүт райондор боюнча кабарларды алдык. Координация Кудай шүгүр болду. Анча мынча андай кээ бирки жерлерде пикир келишпестиктер бар экен. Ал жерде бирге иштейли деп атабыз. Негизинен бизге элдин тынчылыгы маанилүү. Ким ошо тынчылыкты каалаган, элибизде тынчылык болгонсун деген өзү эркин каалоочулар болсо катарыбызга кошулсун дейт элек. Бүгүнкү күндө ошо эң эле бизге маанилүү максат эч кандай мындай хаос, мыйзам жок, башкаруучу жок убагында ушундай хаос болуп кетпесин деген ниеттебиз. Бүгүн Ош областында ситуация Кудайга шүгүр, андай маселелер жок. Мени эл губернатор бол деп бияка чыгарды. Элге ошончолук ишеним көрсөткөндө мен көптөн көп ыраазымын. Бардыгына ушул эфир аркылуу рахмат айтып кетким келет. Рахмат. Эми бул жерде мен чыгып эле эл мени дайындады, бошотуп коюңуз десем, анда креслонун эле маселеси болуп калат. Биздин арабызда дагы андай маселе жок. Ошо Байыш Юсуповичтин иштерине ийгилик каалайм. Өзү биздин агайыбыз болот, бежерлик болобуз. Отуруп бирге координация кылдык. Анан кандай гана маанилүү иштер болбосун чогулуп, сүйлөшүүлөрдү жүргүзөбүз, келишебиз, элге арачы болобуз деп чечиштик. Ошон үчүн элге ыраазычылыгымды айтам. Мен губернатор болуп отурайын деген эч кандай ниетим жок. Ошо рахмат.